Жаштык балдар лагерден айланасы Ош тазалык ишканасы тарабынан тазалануда. 6 жылдан бери үн окуясынан жабырлануучулары башпанектеп келген лагерден айлана тегерей каралбай таштандага толгон. Жеткинчектер ойноочу, отуруучу жайлары оргомалардагы акыр чекерге толуп кароосуз калган. Жаш наристелердин эс алуусуна шарт түзүү максатында жергиликтүү бийлик лагерди ээлеп алган качкындарды башка жайга жылдырып, бул жерди бошотту. Эми жакынкы күндөрү эс алуучулардын алгачкы агымын кабыл алууга аракеттер көрүлүүдө. Шаардык бийликтин тапшырмасы менен Ош тазалык ишканасынын жумушчулары 3-4 күндөн бери жаштык лагеринин айлана тегерегин эс алуучу бактардын ичин шыпырып тазалап жатат. Ош тазалык ишканасынан 56 адам тазалык иштерине катышып, ушул күнгө чейин 42 тонна таштанды чыгарылды. Таштандылар тазаланып, кураган дарактын шактары алынып, колдонулбай калган бассейн дагы тазаланды. Сууну үнөмдүү пайдаланса, суу баарына жетет. Бүгүн Ош шаардык мэриясы суу канал ишканасы менен биргеликте сууну максатсыз акы төлөнбөй колдонуп жаткандарга рейд жүргүздү. Анын жүрүшүндө унаа жуучу мекемелер суу эсептегичи жок эле сууну колдонуп келгендиги аныкталды. Мындан тышкары турак үйлөрдө крандарды ачып, сууну агызып койгон учурлар дагы кезикти. Бул жолку рейдте эскертүү берилди. Ошондой эле суу түтүктөрү кыркылды. Бирок текшерүүчүлөр кайта элек эле айрым кенелеген керектөөчүлөр суу түтүктөрүн улаган киришти. Кээ бирлери текшерүүчүлөргө үстөмдүк кылып, коркутууга чейин барышты. Биринчи максаты элди таза суу менен камсыз кылуу, ошондой эле үнөмдүү, экономдуу пайдаланууга үйрөтүү. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар, автомойкаларды, бада мэринин счетчиги жок иштетип жаткан автомойкаларды жана башка ишканаларды, объекттерди бүгүн кесип, анча-мынча ишканаларга эскертүүлөр берилди. Кесилген ишканаларга мыйзам чегинде актылар түзүлүп, сот органдарына өткөрүлүп берилет. Бишкек Ош унаа жолунун 268 чакырымындагы болгон жол кырсыктан Audi унаасы менен чычкан суусуна агып кеткен 18 жаштагы баланын сөөгү табылгандыгын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматтарга караганда жол кырсыгы 23 июлда саат таңкы 5:00 чамасында катталган. Анда Toyota унаасы менен Audi унаасы кагылышкан. Мындан улам Audi унаасы сууга түшүп, ичиндеги 22 жана 18 жаштагы эки жүргүнчү чөгүп, анын биринин сөөгү табылган болчу. Издөө иштерин 8 куткаруучу жүргүзүп, маркумду кечээ саат 4:00 табышкан. Туркияда төңкөрүш аракетине катышкандарды кармоо уланууда. Туркияда Фетхуллах Гүлендин жактоочуларынын катарына кирет деген айып менен 90 ашуун футбол калысы жана алардын жардамчылары камакка алынды. Бийлик 16 июлга караган түнү болгон мамлекеттик төңкөрүш аракетинин артында Гүлен турат деп эсептейт. Түрк телеканалдары төңкөрүш аракети болгон түнү Стамбулдагы Бешикташ клубунун стадионуна козголоңчулар ээлеп алган тигучак конгондугу тартылган тасманы көрсөтүштү. Шейшембиде Анкарада Гүлхане деп аталган Туркиянын эң алдыңкы аскери ооруканасынан 50 кызматкери кармалды. Дагы 50 кызматкерди камакка алууга уруксат берилди. Күзүндө Японияда көздөн жаш агызбоочу пияз садыкка чыгат. Япониянын азык түлүк өнөр жайы боюнча адистери көздөн жаш агызбай турган пияздын жаңы түрүн өстүрүшүүдө. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазып чыккандыгын Супер КЖ порталы билдирди. Муну менен алар турмушта кездешүүчү майда, бирок дайыма жагымсыз учур жараткан көйгөйлөрдү чечкендигин билдиришкен. Маалыматтарда жаш агызбоочу пияздар Япония өлкөсү боюнча күз мезгилинде сатыкка чыга баштарын айтышат. Ал эми япониялык окумуштуулар 20 жыл пияздын клеткалары менен эксперимент жүргүзүлүп, газ бөлүнүп чыкпаган жаңы түрдү алышкан.